Assalamu alaikum туугандар. Аптанын аягы экинчи видеосунда сиздер менен биргебиз. Бир мурунку тартылган видео мен күткөндөн бир топ жакшы отзывдар, жакшы пикирлерди алды. Видеону көргөндөргө, лайк баскандарга, комментарий калтыргандарга баарыңыздарга терең ыраазычылык. Чындыгында бул видеолорду тартып жатканда менин эң негизги максатым сиздер менен максималдуу түрдө өзүмдүн тажрыйбаларым менен бөлүшүү болчу. Кудайым буйрса, ошол максатка карап баратабыз. Анын жанында бул видеолорду тартып жатканда дагы бир максатым, ниетим бул видеолор бир аз дагы менин видео күндөлүгүм иретинде болушун кааладым эле. Кудайым буйрса, мына экинчи жума өтүп атат. Экинчи жуманын аптанын аягыны 2 күн мурун тартышыбыз керек болчу, бирок кээ бир себептерге байланыштуу кеч калды. Демей делечи туугандар, менин бул жумада сиздер менен бөлүшкүм келген маалыматтардын бирөөсү как раз максат коюп жатканда, бул максаттын жана смарт деп коет го, смарт деген бир максаттын түрү бар, то есть бир методологиясы бар. Муну интернетке кирип деле жазсаңыздар болот. Ошол смарт деген жазуунун акыркы тамгасы T бул time деген да. То есть максат коюп жатканда муну кандайдыр бир убакыт менен чектөө аябай маанилүү. Анан кез менен биз максат коюп жатканда тилекке каршы максаттарыбызды 1 айга же 3 айга же 1 жылга, көпчүлүк учурда 1 жылдык максат коюп алабыз. Бул аябай туура эмес деп ойлоп калдым. Анткени 1 жыл деген аябай узак убакыт. 1 жыл 1 күн кыламда дагы убактым бар го деген нерсе менен жүрө беребиз. Бирок максаттарыбызды 1 жылга эмес, 1 аптага койсок, ошондо дагы активдүүрөөк болот. Жанакы спринт деп коет эмеспи? Кыска мөөнөткө максат коюп, ошого батыраак жеткендин жолуну карасак, өзүбүз дагы дайыма мындай активный болобуз, дайыма бодрый болобуз да. Болбосо 1 жыл убактым бар дагы жүрө беребиз деп туруп жүрө беребиз. Мисалы азыр сиздер менен бул видеолор тартып жатканда дагы менин эң көп пайда алган нерселердин бирөөсү ушу болуп атат. Күндөр өтүп атат. Аптанын аягы мен өзүмдүн көрөрмандарым менен, Инстаграмда, Ютубтагы досторум менен маалыматтарды бөлүшүшүм керек. Аларга бир чети караганда бир отчет беришим керек деген сезим чындыгында мага мотивация берип атат деп айта алам да. Адаттагысындай достор, сиздер менен жеке жашоомдогу кээ бир маалыматтар, ассистент менен байланыштуу маалыматтар, Wildberries менен байланыштуу маалыматтар жана кыргызмын плюс китебим Куран менен байланыштуу маалыматтарды бөлүшөм. Бул жума бир аз дагы кайгыга салган бир жума болду. Анткени менин аябай жакшы көргөн, демейде таанышканыбызга көп болгон жок, бирок пикирибиз, көз караштарыбыз, максаттарыбыз аябай бири-бирине жакын болгон Жаныш деген жакшы бир досумду жоготтум. Бул мен үчүн чындыгында бир кайгылуу нерсе болду. Аябай мындай күтүүсүз бир удар болду деп айтсам болот. Бул жигит менен таанышканыбызга бир канча ай болгон болчу, бирок чындыгында жакшы пландарыбыз бар эле. Ошо эле Wildberries'ке бирге кирип, аябай жакшы бир бренд куралы, полноценный бир бренд куралы, бир гана Кыргызстанда эмес, хотя бы СНГда бир таанымал болгон бир бренд куралы деп, как раз ушул маселе боюнча Кытайдан товар заказ берели деп жаткан учурубуз болчу. Осо ачылды, бардык нерселер даярдалды. Мына Кытайдан образец заказ беребиз деп турган кезде күтүлбөгөн жерден бул партнерим деп коеюн. Бул партнерим тилекке каршы дүйнөдөн кайтып кетти. Жана айткандай, бул нерсе мен үчүн бир аз дагы бул тартылып жаткан видеолор мага бир аз күндөлүк форматында болгондугу үчүн жакшы адамдын аты аталсын, жакшы адамдын элеси калсын деген ниет менен дагы Жаныш досум жөнүндө бир канча сөз айткым келет. Өзү жаш болчу, менден бир канча жаш кичүү болчу, бирок жашы 30дан өткөндөр билет, адамдын жашы 30дан өткөндөн кийин бул менден жашы кичүү, бул менден жашы улуу, бул мени байке деш керек, бул мени ини деш керек деген сезим көп деле калбайт. Аябай жакшы достоштук эле. Өзү пайгамбар дегенде, Аллах дегенде, динге кызмат дегенде аябай баягы ыхластуу болгон, таза ниеттүү болгон, ичкен суусуну, жеген ашыны коюп динге кызмат кылганга даяр болгон бир жигит болчу. Мени аябай таасирденткен нерсе, бул жигиттин менден бир топ жаш болсо дагы аябай берешем болгондугу, өзгөчө дин жолунда аябай берешем болгондугу болду. Айталы, апта сайын бир 100дөй баланы өзү каржылап, диний сабак уюштуруп, ошол жака чакырып, өкүл атасыны дагы дин жолунда жүргөн күчтүү бир илимдүү бир адамды тандаган экен. Ошол өкүл атасын чакырып, анан бул жигиттер диний сабакты укканга мотивация болсун үчүн сабактын астынан футбол уюштуруп,
сабакты аш менен уюштуруп жана булардын бардыгын өзү каржылап ушундай бир ыхластуу сонун бир жигит болчу. Мындай жигиттерди, ушундай адамдарды баягы энергетикасын сезиш үчүн таанышып көрүш керек, сүйлөшүп көрүш керек. Аллахым кылган жакшылыктарын кабыл кылсын. Албетте аябай өкүнүчтүү жаш өтүп кеткендиги, бирок жок дегенде могул нерсе адамды мындай сооротот деп айтса болот. Намаздарын аябай бекем болчу. Аллахты, пайгамбарды сүйчү, эми жүрөгүн ачып көрбөсөк дагы сүйчү, буга ишенимибиз, буга үмүтүбүз бар. Туура жолдо жүрдү, чоң кыялдары бар эле. Билебиз, адам деген бир нерсе, бир жакшылык нерсеге ниет кылса, бирок ал ниетини аткарбай өтүп кетсе, Аллах Таалам ошол ниетине жараша аны кылгандай сооп жазат. Бул жигиттин чындыгында аябай чоң бир ниеттери, аябай жакшы дин жолунда кызмат пландары бар болчу. Аллахым ошолордун бардыгын кылгандай кабыл кылсын. Ал эми артта калган үй бүлөсүнө, жакындарына, ата-энесине Аллахым сабыр берсин, узун өмүр берсин, иман берсин деп айталым да, имандын негизги чыныгы жүзүнө берсин. Анткени баланы жоготуу өзгөчө ата-эне үчүн бул өтө чоң нерсе, өтө чоң бир сыноо деп айтса болот. Ошол. Эми туугандар, ассистент маселесине келе турган болсок, ассистентим эмне болуп атат? Биринчиден, мен өзүм ассистент менен байланыштуу мен айта алам. Онлайндагы, офлайндагы бардык курстарды жаптым, толугу менен токтоттум. Мунун бир канча себеби бар. Булардын эң башкысы толугу менен ассистентке концентрация болгум келип жатат. Анткени онлайн курста өтүш керек, офлайн курста өтүш керек. Өтүп койгон менен эле токтобойсуң, келген окуучуларга консультация бериш керек, алар менен дагы убакыт өткөрүш керек. Бул мени чындап чарчатып жатат. Ошондуктан онлайндагы, офлайндагы курстардын баарын токтоттум. Бул биринчи себеп. Экинчиси, туугандар, курстарды токтотконума эң чоң себеп болгон нерселердин бирөөсү бул деген тилекке каршы мен аябай өкүнүүмен айтам. Биздин кыргыз мекендештердин белгилүү даражада Wildbergs'e чыгууга мындай мысленно даяр эмес болгондуктары болду да. Муну кантип түшүндүрөм? Мисалы, өткөндө Wildbergs боюнча чоң бир форум болду. Бул форумда Бакальчук да келди, барыңыздар билесиздер. Чындыгында чоң бир форматтагы, чоң бир масштабтагы форум болду. Ушул жерде Казакстандан толтура Wildbergs менен иштеген болгондо да чоң масштабта иштегендер келди. Россиядан келишти, Екатеринбургдан, Новосибирден, Москвадан иш кылып Россиянын булуң бурчунан Wildbergs менен иштегендер келди. Биринчи күн алар менен тааныштык, эртеси күн пикник болду. Ушул жерде тиги Россиядан келген, Казакстандан келген Wildbergs'теги продавецтер менен сүйлөшүп жатып, мен чындыгында чоң бир айырманы байкадым да. Кыргызстандык Wildbergs'те иштеген продавецтер менен россиялык, орус продавецтердин ортосунда айырма. Достор, бул нерсени айтып жатканда мен албетте кыргызстандык менин мекендештериме бир аз күйгөндүгүм үчүн айтып жатам. Болбосо эч кандай форматта биздикилер жарабай калган, тигилер жакшы деген маанидә эмес. Муну менин видеолорумду көрүп жүргөндөр жакшы түшүнөт. Менин эч кандай бир өзүмдүн мекендештеримди, өзүмдүн кыргыздарымды жамандагандай бир ниетим жок. Просто жакшы көрүп күйгөнүм үчүн айтып жатам. Мисалы, биз кыргызстандыктар көпчүлүк учурда Wildbergs'e чыгам дегенде, осону кантип ачам, 40 000 сом экен го, ноутбук алышым керекпи, керек эмеспи, мен компьютер колдонгонду билбейм, же болбосо Excel'ден кантип могул жерден копия кылып, могул жерден копировать этип, могул жерге вставить этип деген сыяктуу аябай жөнөкөй, аябай мындай и так эле болуш керек болгон нерселердин аркасынан жүрөбүз да. Бирок ошол эле орустар менен сүйлөшө келсең, мисалы бирөө айтып атат, менде бир күндө 7000 заказ түшөт, аны кантип жетиштирем дейт. Башка бирөө менен сүйлөшсөң, мен 60 000 карточка менен иштеп жатам дейт. Башка бирөө менен сүйлөшсөң, менин жылдык 200 миллион оборотум бар. Бул оборот хорошо, 200 миллион бойдон эле калсын, бирок кантип маржаны көбөйтөм дейт. Вообще эле Даниэль деген бир бала менен таанышып калдык. Бул баланын жылдык обороту 3 миллиард рубль. Бул айтып атат, менде проблема кантип ушул оборотторду туура диверсификациялоо. Тагыраак айтканда, 3 миллиардтын бардыгын бир компания менен кыла турган болсо, тилекке каршы биздин региондо бул Россия, Кыргызстан, Казакстан баары бир немебиз, бир системабыз. Биздин региондо мынчалык чоң обороттор менен кылганда налоговый жактан проблема болот, иш кылып өзүнө жараша толгон токой проблемалар болот. Бул жигит ушуларды кантип туура компанияларга бөлүштүрүүнүн үстүнө ойлонуп жатат. Биздикилер тилекке каршы, албетте бар эмес, Кыргызстандан эле жакшы иштеп жаткандар бар, бирок
мен курста окутуп жаткан учурда байкаганым жанакы айтып өткөндөй маселелерде мындай бир товар менен эле чыгып, бул товар болбой калса, анан аябай менин товарым болбой калды деп чачын жулмалагандар, же болбосо элементарно штрих-кодду дагы туура кыла албагандар. И ушундай толтур операционный Wildberries'ке чыгып жаткан адамдын и так эле билиш керек болгон азы деп коет го. И так эле билиш керек болгон нерселерди биз аябай чоң бир проблема катары карап, ошолордун үстүнөн иштеп отуруп, анан жыйынтыгында биздин Wildberries'ке чыгып жаткандыгыбыз аябай неме болуп калат экен да, мындай. Аябай примитивный болуп калат экен. Ошондуктан деле мен бул нерселерге убактымды коротуп отура бергенден көрө, лучше көбүрөөк масштабты эле жерге пайдалуу боло турган болсом, анда форматты дагы бир аз өзгөртүшүм керек деген чечимге келдим. Өзгөчө мына бүгүн туугандар азыр таң атты, саат канча? 10:22. Адаттагысын эле биз таң атканча уктаган жокпуз, программанын үстүнөн дагы эле иштеп жатабыз. Бул мен үчүн бир аз нормалдуу нерсе болуп калды. Албетте муну мактанып, кыйратып атам, иштеп атам деген мааниде эмес. Просто бул мен үчүн нормалдуу нерсе болуп калды. Анан ушинтип чарчап иштеп туруп, еще окуучуларды алып алсам, бул мага аябай нагрузка келип калат экен. Ошондуктан көбүрөөк адамга пайдалуу болуш үчүн мен лучше эртең берсе күн өзүмдүн Wildberries менен билген маалыматтарымдын бардыгын детально жакшылап видеолорго тартып, кыска нуска видеолорго тартып, аны керек болсо YouTube каналыма, керек болсо ассистенттин видео обучение деген жерине жүктөйм. Ошол жактан каалагандар көрүп үйрөнө берет. А мен деген мынтип тет-а-тет жүзмө-жүз окуучулар менен офлайн онлайн кыйналып отурбайын деген чечимге келдим. Бул биринчиси туугандар. Экинчи маселе. Бүгүн походу сиздер менен маанилүү маалыматтар бөлүшчүдөйбүз. Ассистент боюнча кандай жаңылыктар болуп атат туугандар? Ассистенттин бир долясыны сатуу маселеси көтөрүлүп жатат. Как раз ушул маселе боюнча сиздер менен пикиримди бөлүшкүм келет. Компаниянын долясын сатуу, мунун плюстары жана минустары. Демейде бир караганда компания меники болсо, бул компанияны неге мен башкасына сатайын деген бир эгоисттик көз караш бар. Албетте бул кээ бир учурларда туура болот, бирок кээ бир учурларда туура эмес болуп калышы мүмкүн. Элементарный бир мисал айтам. Ошол эле Wildberries. Wildberries'тин капитализациясы, Wildberries'тин жалпы стоимость компания деп коет го, жалпы баасы 15 миллиард доллардан көбүрөөк акча, 15 миллиард доллар. Бирок Бакальчуктун состояниясы деп коет го, Бакальчуктун байлыгы канча? Где-то 2 миллиардтан көбүрөөк. 2 миллиард доллардан көбүрөөк. Италия 2 миллиард доллардан көбүрөөк болгондугу үчүн Россиянын эң бай бизнес аялы. Мындай вопрос болот да. Эгерде Wildberries'тин капитализациясы 15 миллиард доллар боло турган болсо, а Бакальчуктуку неге 2 миллиард доллар? Анткени примерно эсептеп көрө турган болсок, Wildberries'тин где-то бир 20-25% гана Бакальчуктуку. Бул жерде мындай бир маанилүү суроо болот. Неге Бакальчук 15 миллиард долларлы компаниянын бардыгын өзү алып албайт дагы 20%-ин алып туруп 2 миллиард доллар акчасы бар деп ой келиши мүмкүн. А бирок бул жерде маселени бул жагын эмес, ары жагынан карашыбыз керек да. Бакальчук тийиштүү адамдарга, ылайыктуу адамдарга компаниянын где-то 80%-ин бере алгандыгы үчүн компаниянын жалпы капитализациясы 15 миллиард доллар, а Бакальчуктуку 2 миллиард доллар. Мындайча айтканда, эгерде Бакальчук бул компаниянын бардыгы меники болсун дегенде эч кимге бербей койгондо, скорее всего, компания 15 миллиард болмок эмес, Бакальчуктун чөнтөгүндөгү акча дагы 2 миллиард болмок эмес. Ушул жагын түшүнүш керек. Ошондуктан мындай нерсе бар да туугандар. Эгерде компаниянын долясыны бирөөгө бере турган болсоң, бул жерде 3 нерсе болуш керек. Тагыраагы ушул 3 себептин бирөөсү болуш керек. Мунун бирөөсү эмне? Компаниянын долясын бере турган адамыңдын же акчасы көп болуш керек, чтобы сен акчаны ойлонбой, компаниянын өнүгүшү менен, компаниянын стратегиясы менен убакыт коротушуң керек, акчасы. Же болбосо, бул компаниянын долясын бере турган адамыңдын акылы, аябай мындай билими күчтүү болуш керек. Ушул билими менен сенин компанияңдын алдыга жылышына салым кошо тургандай болуш керек. Как раз ушул маселе боюнча өткөндө бирөө айтып жатат. Чет өлкөлүк аябай күчтүү университеттен бүтүргөн бир бала менен таанышып калдым. Жана бул балага мен компаниянын 15%-ин саттым дейт.
15% саткандын эң чоң немеси максаты как раз бул баланын чет өлкөдөн алып келген билими менин компанияма жаңы кан болуп берет деп айтып атат да. Аябай туура чечим. Же болбосо үчүнчүсү компаниянын долясын бирөөгө сата турган болсоңор, мунун связьдары көп болуш керек. Мунун тааныш билиштери көп болуш керек. Жыйынтыктап айтыш керек болсо, же акчасы үчүн сатасың, же билими үчүн сатасың, же связьдар үчүн сатасың. Ушул үчөөнүн бирөөсү болуш керек. Анын жанында тургандар, эгерде компаниянын долясыны, компанияңыздардын долясыны бирөөгө сата турган болсоңуздар, менин жеке пикиримде аябай маанилүү болгон бир нерсе бар. Муну эске алыш керек. Бул партнерство это женитьба деп коет да, үйлөнүү сыяктуу да, өнөктөштүк. Ошондуктан бул үчөөнүн жанында сиздер партнер боло турган, өнөктөш боло турган адам, компаниянын долясын алып сиздер менен бирге боло турган адам менен сиздердин мамилеңиздер жакшы болуш керек. Мисалы, азыр мен компаниянын долясын сатууга кызыктар болуп турам бир вариант чыгып атат. Бирок бул жерде мени ойлондурган как раз жашырган не керек бар. Бул партнер менен мен канчалык даражада иштешип кете алам? Бул жигит менен мен канчалык даражада күн сайын созвон кылганда, сүйлөшкөндө, телефон жалып сүйлөшкөндө канчалык мага приятно болот деген маселе болуп жатат да. Анткени элестетип көрсөңүздөр, азыр менде компанияда бир сооснователь бар. То есть компаниянын бир долясыны мен бирөөгө бергем. Бул жигит менен менин мамилем аябай жакшы. Биз 2 жылдан бери күн-түн бул жигит менен бирге иштешип жатабыз. Толгон токой проблемалар болду, материалдык проблемалар болду, кадрдык жактан проблемалар болду, технический жактан проблемалар болду. Бирок так как бул жигит менен мен аябай жакшы болгондугум үчүн, то есть пикирлерибиз, жашоого көз караштарыбыз, бир проблема болгондо бул проблеманы кантип чечебиз деген позицияларыбыз аябай туура болгондугу үчүн көп проблеманы оңой эле чечтик. Азыр эми үчүнчү болуп келе турган бирөө бар. То есть переговор болуп жатат. Эгерде бул жигит менен партнер болуп, бул жигитке мен компаниянын долясын сата турган болсом, анда бир чоң проблема чечилет. Мен программанын продажасына көп башымды оорутпайм. Бул жигит сатат. А эгерде бул жигит менен биздин өнөктөштүгүбүз болбой калса, мен бул жигитке доляны сатпай турган болсом, анда эмне болот? Анда программанын продажасы менен өзүм алектенишим керек болот. Өзүм буга чейин чоң масштабта ушундай бир IT продукт сатып көрбөгөндүгүм үчүн мен үчүн бир чети жаңы опыт болот, бирок ошол учурда менин көп энергиямды алган нерсе болот. Итак эле бул жигитке доля сатып жатканда менин эң көп кызыктырган нерселердин бирөөсү, эгер бул жигит продвижение жана продажа менен алектене турган болсо, мен лучше кыргызмын жана китебим Куран проекти менен көбүрөөк убакыт өткөрүп, ассистентке көп башымды оорутпайм деген нерсе көп кызыктуу болуп жаткан. Бирок жана айткандай, эгерде бул жигит менен мен жакшы тил табыша албасам, жакшы жылдызыбыз келишпесе, лучше өзүм эле продажа кылгам жакшыраак. Анткени партнерство это как замужество, то есть как женитьба. Вот. Экинчи маселе туугандар, кыргызмын долбооруна келе турган болсок, кыргызмын долбоорунда жакшы жаңылыктар бар. Биз дизайнер бир жигит бар, Адилет деген, ошол жигит менен кыргызмын долбоорунун логотипин жасап жатканбыз. Азыр экраныңыздарда катары менен бул, андан кийин мол, андан кийин мол 3 логотип өтөт. Бул логотиптер предварительный варианттар болчу, бирок бул варианттар мага көп жаккан жок. Ансыз деле туугандар, кыргызмын долбоорунун логотипини жасап жатканда мен дизайнерге мынтип айткан болчумун. Адилет, кыргызмын долбоорунун астындагы жаткан логикасы, кыргыздар, биз кыргыздар байыркы элбиз. Өзүбүздүн байыркы тарыхыбызды, өзүбүздүн өтмүшүбүздү, өзүбүздүн кылымдардан бери келе жаткан улуттук баалуулуктарыбызды сактап калуу менен кошо, азыркы өнүккөн, ааламдашкан дүйнөгө адаптация болуп өнүгө алабыз деген нерсе болуш керек. Ошондуктан кыргызмын дегендин бир бөлүгүнү байыркы Орхон Энисай жазууларындай кылып жаз, а бир бөлүгүнү болсо бир караганда технологияны, бир караганда программированияны же IT-ни адамга эстете тургандай кылып жаз. Что баштапкы арт жагыбыз тарых болсун, калган жагыбыз деген заманбап IT, заманбап
технология болсун дегендей бир неме болчу да. Дагы бир жолу айтам, биз кыргыздар улуттук баалуулуктарыбызды сактап калуу менен азыркы заманбап дүйнөгө интеграция болуп, адаптация болуп, өнүгүүбүздү уланта алабыз деген бир философияны чагылдырган логотип болсун дедим эле. Кудайга шүгүр, бир канча күн мурун мага дагы да көбүрөөк жаккан вариантын жөнөттү. Муну деле могу экрандарыңыздардан көрсөңүздөр болот. Байкасаңыздар, кыргыз деген бөлүгү байыркы Орхон Энесай жазуулары, ал эми мын деген сөзү болсо, бир аз дагы технология жагы болуп жатат. Бирок бул логотип деле толук бышкан жок. Пока что быша элек. Неге? Анткени кыргыз деген жагы жагып атат, хорошо, бирок мын деген жагы көп жакпай жатат. Анткени бир караганда бул технология турбайбы дегендей бир сезим тилекке каршы азырынча пайда кылбай эле. Дизайнер менен мын деген бөлүгүн дагы эле сүйлөшүп жатабыз. Тем более могул мын дегенди үмүт кылам, менин монтажерим дагы да чоңураак кылып жазып көрсөтөт. Мын дегенди шелкография кылганда, вышивка кылганда, кийим кеченин же кепканын үстүнө жасаганда, скорее всего, бул жакшы көрүнбөй калат. Электронный варианты жакшы көрүнүшү мүмкүн, бирок именно могул вышивка менен жана жип менен тегип жазганда бул жакшы чыкпай калат. Бирок туугандар, Кудайым буйрса, дизайнер Адилет мын деген бөлүгүн бүтүрүп, кыргыз мындын логотипи бүткөндөн кийин биринчи очередте биз бул логотипти колдонуп футболка жана кепка жасайбыз. Аны дагы сиздер менен конкурс түрүндө биринчи футболкаларды, биринчи кепкаларды сиздер менен ойнотобуз. Кыргызмын дегенде биринчи этапта иншаллах могу футболканын төшүнө кыргызмын деп жазайын деген ниетим бар. Анткени мунун мааниси дагы ошол да. Дүйнөнүн кайсыл жеринде болсоң бол, кыргызмындын футболкасын ки, төшүндө кыргызмын деген жазууну көтөрүп жүр жана кыргыз экендигин унутпа. Кыргыз деген тарыхы болгон, адамгерчиликтүүлүк, адамгерчиликтен түшүнгөн, билимдүү болгон, дүйнөнүн шарттарына адаптация болгон жана өзүнүн улуттук баалуулуктарын сактоо менен өнүккөн бир адам болот деген бир философия. Короче, көп сөз болуп кетти, бирок насип кылса муну кийинки сабактардан, кийинки видеолордон дагы талкуулайбыз. Вот. Эми Китебим Куран маселесине келе турган болсок, туугандар, Китебим Куранда iOS тиркемесинде дагы, Android тиркемесинде дагы обновление болду, Кудайга шүгүр. Буга чейин тандалып жаткан паралардын ичине кирип, ошол жактан канча бет окулду, канча бет окулбады дегенди көрчүбүз. Бул бир аз неудобно болчу, бирок азыр эми ошону сыртынан эле караганда кызыл, сары жана жашыл немелер менен, көрсөткүчтөр менен кайсыл парада канча бет окулду, канча бет окулган жок, ошол жөнүндө немеге кирбей туруп эле көрө тургандай кылдык. Посмотрим, еще аны дагы адаптация, дагы оптимизация кылышыбыз керек болуп жатат. Эгерде араңыздардан биздин тиркемени скачать эте элекдер болсо, сиздерден сураныч, бизге бир колдооңуздар болсун, дегеле бул Куранды жайылтуу үчүн жасалган бир чоң кадам. Androidке, Play Marketке же App Store'га кирип, англисче тамгалар менен My Quran деп жазсаңыздар, Курандын дагы кысы обычный к менен эмес, q менен My Quran деп жазсаңыздар, буйрса ошол жактан скачать этип окусаңыздар болот. Насип кылса ушул жума ичи жетишип калсак, My Quranга биринчи таргет рекламаны кетиребиз. Мага доступный болгон жылдыздар менен байланышып, аларга дагы видеолорду жөнөтүп бөлүшүп койгула деп суранабыз. Канчасы макул болот, канчасы макул болбойт билбейм. Бирок сиздерден суранычым, мен өзүмдүн аккаунтума чыкканда сиздер дагы стористериңиздерге бөлүшүп, же WhatsApp групптарга таратып койсоңуздар, аябай коймушта болом. Жалпы жонунан ушул, туугандар. Кийинки жумага кандай пландар бар? Жана айткандай, программанын ассистенти бүтүрүп, аны ишке киргизишибиз керек. Куран боюнча таргетти кетиришибиз керек. Жана жетишип калсак, кыргызмындын логотипини бүтүрүшүбүз керек. Кыргызмын менен байланыштуу бир канча видеолор бар, бирок бул видео аябай узап кеткендиги үчүн аны кийинки видеолордо кененирээк айтып берейин. Бир мурунку видеого комментарий калтыргандар, жакшы пикирлерин жазгандар, барыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Бүгүн бир аз чарчап турам, тилекке каршы 2 күндөн бери иштеп жатабыз. Насип кылса кийинки видеолордон жакшы маанилүү суроолор же маанилүү комментарийлер болсо, аларга дагы жооп берем. Дуа кылыңыздар, эли жерге дуа кылыңыздар, өзүңүздөр үчүн дуа кылыңыздар, жалпы мусулмандар үчүн дуа кылыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.